бүгүн маданият маалымат спорт жана жаштар саясат министри азамат жамангулов кыргызстандагы жаз искусство өнөрүн алып жүрүүчүлөр менен жолугушту жолугушуу эркин форматта өтүп келген өнөр адамдары кенен пикир алмашты азамат жаманкулов алар менен биргеликте бүгүнкү күндөгү жаз искусствосундагы өксүктөр музыкалык билим берүү мекемелеринин ролун талкуулады өнөр адамдары буга чейинки министрлик жаз искусствосуна көңүл сыртында калтырып келгендигин айтып бүгүнкү кабыл алуу аларга болгон экинчи демдин ачылышы жана чоң колдоо катары кабыл алынгандыгын белгилешти ошондой эле сүйлөшүүдө кыргызстанда апрель май айларында жаз искусствосуна арналган эл аралык фестиваль өткөрүүнү маалымдашты өз кезегинде азамат жамангулов аталган фестивалдын жүрүшүн биргеликте өткөрүүнү сунуштап фестивальды аймактарда өткөрүүнү кошумчалады андан соң министр өнөр адамдарына маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министрлигинин мыкты кызматкери төш белгиси менен тапшырды